жогорку кеңеш кабыл алсак конституцияны, анда ал жерде биринчи окуудан экинчи окууга чейин 2 ай бар нормалары. Жалпысынан 6 ай болуш керек. Эгерде жогорку кеңеш конституцияны кабыл алса, Биз конституцияны кабыл алган жокпуз. Биз референдум жөнүндө мыйзам кабыл алдык. Ошол конституцияны бизге берген кеңешме, ошол конституцияны референдумга долбоорду элге коюп бергиле деген мыйзамды биз кабыл алдык. Ал жерде 10 күндүн аралыгында өзү 1-чи, 2-чи, 3-чү окууда кабыл алына берет. 2-чи, 3-чү окууда бир заматта эгерде 6 фракция сунушун берсе чечимдерин, анда ал уруксаты бар, ал регламентте жазылган. Ошон үчүн бул жерде баягы түшүнүкпөстүктөр болуп атат. Бар ойлоп атат, биз конституцияны кабыл алдык деп ойлоп атат да. Андай эмес.